Алтынбек Мусаев 1 гектар жер аянтка күздүк буудай айдаган. Быйылкы түшүмүн 30 центнерден жогору алууну көздөп турат. Дыйкан суга суу тартыштыгынан улам өткөн жылга салыштырмалуу түшүм жакшы эмес экенин айтат. Анткени буудай сууну көп талап кылуучу эгиндердин катарын толуктап, ошондой эле минералдык жер семирткичтерди салып, кылдат кам көрүүнү талап кылат. Интенсивный сорттап келбектик. Бул жакшы Ағынам жақшы екен. Егер болғанда мұншалық болбаш керек еді. Құдайға шүкір дағы берді. Түшімдүүлікті азыр біз 40-тан күтіп тұрабыз. Ал қалғандағы Алладан енді 4 гектар жерді жыра қалған елек. 1 гектарыны будай ектік. Қылқанды будай егіп, 3 гектарыны тойыт қатары беде еккен елек, бедені орып азып кесеп қойғанбыз. Кылкандуу дан эгиндерин оруп жыйноо район аймагында жылдагыга караганда быйыл эрте башталды. Буга себеп ысык аба ырайы болгон. Анткени кургакчылыктан улам суга суу таңкыстыгы да келип чыккан. Быйыл район аймагында жалпы 600 гектардан ашуун жер аянтка кылкандуу дан эгиндери себилген. Бүгүнкү күндө 600 гектардан ашык кылкандуу дан эгиндеринин күздүк будайларыбыз бар. Күздө эгилген арпа будайлар 600 гектардан ашык. Ошону оруп жыйноо өнөктүгү кызуу жүрүүдө. Мана бүгүнкү күндө мана Карабулак айыл өкмөтүндө оруп жыйноодун үстүндө турасыңар. Түшүмдүүлүк биз күткөнгөндөй болбой атат. Себеби күн мына ысык келгендигине байланыштуу. Буюрса техникаларыбыз жетиштүү. Дыйкандарга айыл чарба министрлиги тарабынан арзандатылган солярка берилип атат. Арзандатылган Монтерзет тарабынан берилген жер семирткичтерди бүт бардык дыйкандар прямо өзүгө алып келип бергенбиз, жеткирип берип атабыз. Айдоо аянттарында оруп жыйноо иштери башталган учурда өрт кооптуулугун алдын алуу максатында өзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, эскертүүлөр берилет. Анткени дан эгиндери бышып, кургак түрдө турган учурда өрттүн бат жайылуу коркунучу чоң. Мындан улам агротехникалардын айдоочуларына эскертүүлөр берилет. Буга чейин дагы Төрткүл, Карабак аймактарында ушундай эле комбайнчыларга дыйкандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Мындан кийин дагы башка айылдарда дагы ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жергиликтүү бийлик органдарынын тапшырмаларынын негизинде ушундай иштерди жүргүзүп атабыз. Өрт коопсуздук эрежелери бар. Чоң аянттарда 25 гектардан көп жогору поляларда атайын тракторлар сокосу менен болуш керек. Эме кылып өрт чыгып кеткен учурда ошо тракторлар өчүргөнгө эме кылат. Андан эме чоң поляларда баягы полялардын ортосу 8 метрден орулуп, 4 метрден соколонгон эме болуш керек. Эске салсак, буга чейин азык-түлүк коопсуздугун алдын алуу максатында дыйкандарга кылкандуу дан эгиндерин көбөйтүү боюнча тапшырма коюлган. Себеби ундун кымбатташын алдын алууда дан эгиндерин көбөйтүү зарыл. Республика боюнча дан эгиндерин оруп жыйноо алгачкылардан болуп Баткен облусунун аймагында башталат. Жалпы 75 000 гектарга жакын айдоо аянты болсо, анын 36 000 гектары сугат жер аянтын түзөт. Айсулуу Абдилаким кызы, Абдиламит Абдуманап уулу, Алтын бешик жаңылыктары.